Коммуникация центральный, дос, центральный канализация, газовый отопление, 5 соток, кызыл китеп, 5,5 соток фактически болгон, ушундай 300 квадрат метр болгон, достор. Пятикамерный, алюминиевый терезелер, сары таш менен кооздолгон, кызыл кирпичтен салып утепление болгон, достор. Сатууга үй чыкты. Эң жакшы район, магистрал менен Көк Жардын кесилишинде, бала бакчалар, мектептерден эч бир көйгөй жок, тегерек жашылдандыруу, ошондой эле баня, очокканалар бир өтө бир өзгөчө, эң мыкты, жогорку сапатта материалдар менен салынган, полный биринчи, экинчи этаж, достор. Водяной, теплый пол, достор. Сатууга чыкты, баасы 500 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн бул жерден магистрал менен Алматинканын кесилиши, достор, Каракул Акмат көчөсүнөн жүрсөңүздөр эле, бир 300 метр аралыкта сатып алып аткан үй жайгашкан. Үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчө үйгө чейин асфальттанган жол. Бул жагы өзгөчө бурчала турган болсок, бул жерде окуу борборлор, частный баластан, мындан бурулганда эле Авенир окуу борбору бар. Магистрал, ар жагы Алматинка. Үйдүн тегерек чети ушундай сары таш менен кооздолгон, закрытый. Жана анда эмес, азыр 300 квадрат метр үй, үйдүн ичин көрсөтөлү. Пульт менен, достор, мына дарбаза. Достор, эми киргенден кийин 300 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен салынган, достор, сырты сары таш менен. Сол тарапка ала турган болсок, жашылдандыруу, балатылардын ар бирөөнө эле баа бериңиздер. Ак таш менен ушундай тегерек чети кооздолгон. Оң тарапта ала турган болсок, бул жагы дагы ушундай тегерек чети навес, достор. Күздүн да өзүнүн керемети бар дегендей, мына күз болуп, жалбырактар түшүп турган учуру. Анда эмес, азыр ар жагын көрсөтөлү. Коро брусчатка эмес, керама граниттен, сапаттуу жана ошондой эле бышык, ошондой эле тегерек четин кара таш менен фундамент кооздолгон. Азыр очокканага кирип эле таң кала турган болсоңуздар болот. Мына очокканага баа бериңиздер эми. Бул да керама гранит менен, өзгөчө сапат менен. Бул жерде от жагып турган, тегерек чети полный терраса и кафелдердин өзгөчөлүгүнө, сапатына баа бериңиз. Бул жака өтүп кете турган болсок, достор, эми бул жерде баня, мына ушул жерде бассейни, душ, ошондой эле парилкага баа бериңиздер. Чыныгы бул жер өтө бир сапаттуу салынган. Мына, достор, анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Чыккандан кийин оң тарапта ушундай терраса. Бул жерде кухнядан эле түз чыгып кете турган болсок болот. Бул жерге стөлдөрдү коюп отурсаңыздар, өзүнчө вид, бул жерде миллионерский. Үйдүн ичин көрсөтөлү, достор. Эшиктер полный пятикамерный, алюминиевый, потолоктор абдан бийик, достор. Оң тарапка өтө турган болсок, мына абдан керем болгон бул жерде кухня, лайт бокс, достор. Бул жерден азыр дизайнери кээ бир адамдарга 500 миң долларлык үй болуп аткан себебинен, бул ички ремонтун өзүңөрдүн вкуска ылайыктап, полный дизайн менен бүтүрүп алсаңыздар болот. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде абдан кенен болгон зал, ар жагы да өзүнчө терраса. Тарапка кире турган болсок, бул жерде өзүнчө, достор, өзгөчө чоң терезелери менен кыргыз үйү. Бул жер, достор, өзүңүздөргө керектүү каражаттарды коюучу бөлмө. Полный газовый отопление, электрический отопление, биринчи, экинчи этажда полный водяной, теплый пол коюлган, достор. Эмесе, достор, экинчи кабатка көтөрүлөлү. Лестницанын сапаттуулугуна баа бериңиздер. Лестница мындай берки лестницалар калдыр кулдур болуп калышы мүмкүн, а бул лестница болсо сапаттуу, үн чыкпайт. Экинчи кабатты көтөрүп, сол тарапка өтө турган болсок, бир спальный, детский, күн кечке чейин тийип турат, чоң. Бул жерде да пятикамерный алюминиевый терезелер, электромонтаж толугу менен бүткөн, сапаттуу материалдар менен. Санузел бул жерде, достор. Ошондой эле бул жерде детский бөлмө, детский бөлмөгө да өзүнчө санузел коюлган. Мына жерде өзү эле 5 соток участоктор 200 миң доллардан өйдө турган район. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта видке баа бериңиздер. Ар жагы Алматинка, магистрал, Көк Жар району. Бул жерде, достор, кире турган болсок, кабинет, өзүнчө китеп окуп, намаз окуп, жана ошондой эле оң тарапка кире турган болсок, бул мастер спальный. Мастер спальныйдын, достор, гардеробный өзүнчө мына. Жана, достор, бул жеринде санузел мастер спальныйдыкы. Эми өзүңүздөр көрүңүздөр, бул жерге видке баа бериңиздер. Алюминиевый терезелер, ошондой эле коро көрүнүп турат, жашылдандыруу, газон, балатылар. Жана ошондой эле, достор, экинчи кабаттын дагы бир спальныйына кирели. Мына бул жерден. Японский школанын түбүндө, мына ушул жерде Авенир окуу борбору бар, жанында эле. Бул дагы өтө балдарга келечегине өтө сонун, школго жөө эле барып келет, 50 метр аралыкта. Байланыш номери, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар, 0718 40 58 номерлерине. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына, достор, подписаться кылып, лайктан басып, ушундай кенен үй издеп жүргөн, жакшы райондон үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.